Жакшы сыфаттардан бири Куран окуган жакшы сыфат. Куран окуган адамды кари деп айтат, кари. Куранды жаттаганды хафиз деп айтат, хафиз. Куранды толук жаттаганды. Куран билген адам менен билбеген адамдын айырмасы, мисалы, биз эмне кылып айырмалайбыз? Бул велосипеди бар, велосипеди жок, акчасы бар, акчасы жок, машинеси бар, машинеси жок. Биз айырмалайбыз го. Бул айырма эмес. Аллахтын астында Куран билген, Куран билбеген болуп айырмаланат да. Куран билген адам каякта болот? Канча Куран билсе, ошончо бийикте болот даражасы. Охо, бул дүйнөдөгүдөй эмес. Бир досуң 10-этажда жашайт, сен бешинчи этажда жашайсың, андай эмес. Анын 100 этаж үйү бар, сенин 10 этаж үйүң бар. Эмнеге анын 100 этаж үйү? Себеби ал 100 аят билет да. Сенчи, сен 10 эле аят билесиң да. Анын даражасы 100 даража, сеники 10 эле даража. Ошого Куранды колдон келишинче көп көп билиш керек, көп Куран жатташ керек. Азыр, мисалы, жашы 40тан өтүп калган, 50, 60 жаштагылар эмне дейт? Тил келбейт, память жок, жаттай албайм. Жакшылап аракет кылса, бир күндө бир сүрөнү жаттап коет, кыскараак сүрөнү. Дагы аракет кылса, эки сүрө жаттап коет, көп көп окуса. Демек, Куран билген жакшы, Куран билбеген жакшы эмес да. Анан ким канча көп Куран билсе, ошончо жакшы. Дүйнөлүктө биз жарышабыз го: сенин велосипедиң кандай, меники мындай жөнөкөй эле, меники мындай эмеси бар, скоростной, меники кнопочный, меники пульт управлениясы бар, меники мотору бар. Эне дүйнөдө түрдүү болот го велосипеддер дагы. Ошондой эле ким канча көп сүрө, канча көп Куран билсе, Аллахтын астында даражасы ошончо бийик болот. Ошого көбүрөөк Куран үйрөнөлү.